Барбы дагы? 18 жаштан баштаңчы, эже. 18. Тоодо тунук булак белең, болбосо андан өткөн убак белең? Бир кайрылбас. Кайрылбай кайда кеттиң? Айтчы деги. Адашып айылыңды мен сурап келем. Адашып кайгымды мен сурап келем. Ремикс варианты. Экөөңөргө жетпей калды го, боло берет эми. Бар, катар тургула, катар. Туугандар, таанышып алайлы, ыр сынак баштайбыз. Араңыздарда өз каалоосу менен ырдай тургандар барбы? Келе бериңиздер. Ака, оон жерге туруп алыңчы. Оон жерге туруңчу, басың, басың, ортого туруңчу. Мына киши жолдо түшө тургандай болуп алып, туруп алып туруп. Нере туруң? Ким кимдин тууганы, таанышып алайлы. Апа, атыңыз ким? Атым Нургүл. Аты Нургүл апабыздын кимдин несинин неси болосо, мына эки жаштын. Аяш энеси болом. Кимин, менинби? Айнагүлдүн группалашы болом. Ha, неме, Султандын аяш энеси. Ha. Дилянын сиңдиси болом, кыздын сиңдиси. Атың? Айдай. Айдай, сиңдиси Дилянын. Менин атым Эльмира, эки жашка аяш эне болом. Экөөнү теңби? Бирөөсүнө. Балагабы? Бала. Менин атым Салида, баланын эжесинин небереси болом. Не дейт? Салида дейт. Баласынын эжесинин небереси дейт. Башынан повтор, пленка, запись. Менин атым Салида, баланын Санамкан деген энесинин эң чоң баласы Аманбердинин кызы Салида болом. Айлана, ушунча тууган болобузбу? Сиздики баягындай болду да. Мен ушу белетти алдым эле, ойноп утуп алдым. Силер эми ойногула, уткула деген. Кыскасы, бала тараптан. Атым Исхак, Аскар акамдын укасы болом. Аскар акаң ким о? Муну Данияр ака. Эмне эле силер ушинтип тааныштырасыңар? Муну толук үтүрүнөн бери. Так, Султандын укасы. Сен Султан укасы, сен Султан акасындагыдай эле көрүнөсүң. Данияр акамдын укасы болом. Атың ким? Исхак. Болду, болду, Исхак. Биринчиден, ассаламу алейкум. Баарыңыздарга той кут болсун. Тага алган келиниңиз кут болсун. Султан, кармашкан колуңар эч убакта үзүлбөсүн. Түбөлүктүү жубайлардан болгула. Жо, майли го, атыңыз ким дейм, ами? Менин атым Мирбек. Мирбек. Кимдин эмнеси болосуз? Даниярдын жээни болом. А, о, Султанга вообще тиешеңиз жок экен, э? Мирбек ака. Менин атым Жипара, Айнагүл эженин коллегасы. Коллегасы. Мугалимдерби? Мугалимдер. Менин атым Жаннат, Дилянын жеңеси болом. Ненин? Дилянын жеңеси. А, жеңеси бол. Атыңыз ким? Жаннат. Жаннат. Ой, жеңелер али кыздын, баланын дейт эле. Сиз нагыл эле айтасыз го, ана Дилянын жеңеси бол. Же современный. Кызыңыз жеңеси болом деп атасыз го. Болду, болду. Мен, в общем, мен крышам кетип коюп кетирип атасыңар, э? Сиздин ким? Менин атым Нури, Даниярдын аялынын жеңеси болом. Менин атым Нурила, Даниярдын аялынын жеңеси болом деди мына эже. Кайнысы? Жакшысызбы? Ким, атыңыз ким? Атым Кенжегүл, баланын жеңеси болом. Баланын жеңеси. Мына айтты мына келин. Баланын деди. Тегизирээк туруп, сал жылып алгын, Исхак кичине. Мирбек ака, кичине жылып алың. Болдубу, баштадыкпы, кеттикпи? Ким ырдаса келиңиздер, туугандар. Ким ырдаса. Эки жаштын урматына бир кол чаап коюңуздарчы, эки жашка. Бактылуу болсун эки жаш. Супер ырчы ким болот экен? Ыр сынагынын жеңүүчүсү ким болот экен? Биринчи шартка өтөбүз. Биринчи шартта азыр музыка чыгат. Сиздер билген, ырдап жүргөн, ошол ырлар менен чоңойгон ырлар жаңырат. Ким биринчи кол көтөрсө, микрофон берем, бир гана куплет ырдайсыздар. Ака, түшүндүңүз, э? Бир гана куплет ырдайсыздар. Ким биринчи кол көтөрсө, микрофон маэстро болсун. Стоп, стоп, стоп. Мына киши биринчи кол көтөрдү. Кайсылыр? Айлы түн, түнкүсүн, сен жанымда жүр. Ака, ака. Нере туруң, нере? Токтогула. Ака, сиз башка автобуска чыгып алдыңыз буну. Бул ай жарык деген ыр эле. Майли, майли. Биринчиси репетиция. Башкарга өтөбүз. Стоп, келиңиз. Мына келин биринчи кол көтөрдү. Кайсылыр? Ай кызым, ай, ай кызым, ай кызым менин, жүрө бергин көңүлдө, жүрөгүмдө бийлей бергин. Ай, түзүк, жүрүңүз бияка, бияка, бияка деп чейрек финалга мына туруп туруңуз. Биринчи кадам ташталды, бир инсан өттү чейрек финалга. Кийинки ырга өтөбүз. Апабыз биринчи кол көтөрүп, келиңиз. Келе жатып автобустун ичинде, ай эжекем, гүл берчи деп сурады. Көрсө эжекем гүл беринин ордуна, кайра мени гүл ордуна куратты. Айбай эжекең, оу, айбай эжеке. Учкаш эшеке деп ырдайт элек, э? Калбаңыз, бышык кармаңыз. Басың, басың. Мына жерге мәккем туруп турасыз ушул жерде. Дагы бир ыр, кеттик. Стоп, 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 Исхак. Ананайын, ананайын, аттадың бир ак үйдүн босогосун, өткөндө эстеп көңүлүң бошобосун, кайда жүрсөң бактылуу болоруңду мен кааладым, мен кааладым. Эсеп, бияка өтөбүз. Мирбек ака, ушунча аялдардын арасында жалгыз калдыңыз да, тапканга аракет кылың. Кеттик, дагы бир ыр. Стоп, бул келин биринчи кол көтөрдү. Кайсылыр? Жанымдан өтсөң жылмайып, жалт. Сиз бүтүрүп койдуңуз го уже. Жанымдан өтсөм жылмайып, жалт карайм мен дагы жайып, иштеги сырды айта албай, көрөсүң жигим да. Рах, бияка өтүңүз. Берки микрофонду берип койгулачы, үзүлүп атат, бияка өтүңүз. Ай, эже, сиздин урматыңызга дагы бир музыка коем. Кеттик. Бул кыз биринчи кол көтөр. Кайсылар? Дүрүдүм, дүрүдүрүдүм, болду келбей жүргүн, жигити бар экен деп, эми сен билип жүргүн. Дүрүдүм, дүрүдүрүдүм, дүрүдүм, дүм. Ой, мына кызды өттү десем эле кетип калды го мына. Өттүбү? Ушул эжем урматына дагы бир музыка, кеттик. Кол көтөрдүңүз эле го. Кайсылыр? Гүлдөйжан. Ак саткындын селкинчек, андай теппей, мындай теп, бурулчанын селкинчек, бурбай теппей, мындай теп, ойноп ойноп алгыла, омран калар бул дүйнө, күлүп күлүп алгыла, көмрөн калар бул дүйнө, кызыл жоолук дүрдөй жан, кызыл жоолук дүрдөй жан. Гүлүдөй жан, гүлүдөй жан. Оляка өтүңүз. Вай, мына эжемечи, мына белекти бергин. Ой, ой, ой. Мирбек ака, мынаны сизге берейин, а? Же кайсынысын берейин, айта бер. Мен ошо тага алган бүлөңүз кут болсун. Эч качан жаманды көрүшпөсүн, жакшылыкта ушундай тойлордун үстүндө күлүп жайнап жүрүшсүн. Мирбек ака кап этпейбиз. Бирок живой голос ырдайса любойун алам. Болбосо андижанский полкага келсин, любойун алам. Сиз местаңыз каерде болуптур? Анан чакырам, иш бар Мирбек ака. Конкурстун тартиби мына эжеме берейин. Немен Султан менен Дилян тоюна барып конкурска чыгып туруп келе бердим деп эстеп жүрөсүздөр да. Эми бизге всегда жана сүйлөбөй калдык эле. Урматтуу эки жаш, кушпоңор бек болсун, дайыма ушундай жакшылыктарда, тойлордо бала чакалуу болуп, өзүңөр менен өзүңөр өнүп өсүп көбөйүп, силер да келечекте ушундай тойлорду кылгыла, той бергиле, бактыңар тоодой бийик болсун. Данияр менен кыз, силер дагы ушундай келиндин ысык чайын ичип, бактылуу болгула. Ой, рахмат, айтканыңыздар келсин. Бир кадам алдыраак чыгабыз. Чейрек финал. Эки гана инсан финалга чыгат, төртөөбүз оюндан четтетилебиз. Экинчи шартта туугандар, биз жака назар салып туруңуздар. Султан, кайсы тамга жагат үкөм сага? Кайсы тамга жагат? Тамга, кайсы тамга жагат? Б. Бир же эки гана сап ырдайбыз. Ырыңыздардын баш тамгасы Б болуш керек. Микрофонду ар кимге берем. 3 гана секунд ойлоносуздар, төртүнчү секундта уже оюндан четтетилесиздер. Баштадык. Б. Бал болсоң, башым катай. Эсеп. Бактылуу болгула, баш кошкон эки. Эсеп. Бишкегим, Бишкегим. Борборуң сен. Бүтүндөй жүр. Эсеп. Билбейм, неге мындай болуп калганын, жүрөгүмдөн орун алып алгансың. Ой, азамат, эже. Бүгүн мен сени эстедим, сени эстедим. Жолуксам, айтып берем себептерин. Ой, аман, четкий ырдагандар калыптыр, а финалга, полуфиналга. Балдыз, балдыз, неге жалгыз? Эсеп, эсеп, мына. Даярданып алдык, а? Даярданып. Айнагүл эже. Ой, Айнагүл эже. Ана кайсы тамга жагат сизге? Кайсы тамга жагат? Ö. Ö. Өлүм кетсин, барам сага. Өмүр наныны жатпай иште. Деген жери жок. Өмүр бакыт. Бир. Өлө, өлө. Өзүңдү ичинен издеп жүрөм. Эсеп, эсеп. Өмүр деген кыпкызыл гүл жайнаган. Ой, эй, аман ырчылар го, мына апалар. Өрүк зарга кете. Болду, болду, эсеп. Өрүк, өрүк дегенде кызыл өр. Болду, болду, эсеп. Өртөнүп барам, сүйүп барам. Койсоң, ушундай ыр барбы? Фаридам, Фаридам дегендин сөзү, бирок оону башка болуп атат го. Майли, Исхак, эсеп. Сиздики да эсеп, мейли, неме, шанс берилели. Эже, жакшысызбы? Кайсы тамга жагат сизге? Буква Ж. Ж. Жалал Абад. Кеттик. Жалал Абад. Жүрөк эргип кагылып, сага жеткес жаңырып, кирип келип аздан соң жаңы жылым жаңы. Эсеп, апа. Жалал Абад менин. Эсеп. Жаным. Ой, эй, бирөөнү чакырып атабы деп коем, көрсө ыр экен. Эй, Исхак, биякты карап тургун, эки жаштын. Жалал Абаддын периси. Сен божомолдоп эле согуп атасың, а? Жалал Абаддын периси сөз ыр болушу мүмкүн, бирок оону башкача го. Дагы бир эстеп тургун, сага келем азыр. Ж. Жанымдан өтсөң, жылмайып. Эсеп, эже, эсеп. Жалгызымсың. Койсоң. Жалгызыңмын, бар мындай ыр. Ж. Жалал Абаддын периси. Ушунча аялдардын атын жанына битте эркек калыптыр эле, майли, ошо үчүн. Мен дагы эркек болгон үчүн айттым аны. Шанс болду. Кайсы тамганы айтасыз? Уй. Д. А мугалимдерби? Ошон үчүн келдим. Буква Д. Т эмес экен, Д. А? Т. Трактор. Т. Т. Тал-талда өргөн чачыбы, талайлы кыздар атыбы. Эсеп. Тетиги сары кыр жака. Не дейсиз? Тетиги кара шорого жойтор кечим. Сиз бирөөгө адрес көрсөтүп атасызбы? Т. Токоюм бойлоп баратсам, сууктантып көздү караткан алыстан келген адамдар кеткиси. Эсеп. Таластык кыза. Болду, болду, молодец. Хотя ушинтип турчу. Телефонду алып кой дейт, алып кой дейт. Т. Тамаша айтсам, күлөсүңбү же таарынып мага жүрөсүңбү? Таарынба мага. Жайдары кар. Өткөнгү күндү. Өмүрүңдү. Ой. Толор, толор тогойнунда сулар акты. Өзүң карма, өзүң. 781 автоунаа Фит, ичи түтөп атыптыр, шофери жок эле жүрүп кетип атыптыр, алып койгула. Апа, жакшысызбы? Эмне, телевизор көргөндөй эле отурасыз го сиз, а? Кайсы тамга жагат? А. А. Ана апам айтты, а деди, а. Буква А. Кеттик. Арузатым Айчыра. Эсеп. Ал мезгил менин эсимде, эсимде. Эсеп. Алчадай жүзүңү мөлт эткен. Мына эки та апа яман кыйын экен, а. А. Анан айын. Жакшысызбы? Алтыным береге. Ой, яман кыйындар го булар, а. Алып барам сизге ак жолук. О жерин тапты, мына бала молодец. А бар жерин тапты да. Тартып атасызбы? Кайсы тамга жагат? К. К. Канат Шанаев. One, два. Кыргызстанны. Ух, болот. Кубанычтар дайра болуп агылып. Жакшысызбы, иштер болуп атабы? Кылымдардын 1000 жылга толгондору, кыргыздарда кысылы жоголгону. Эсеп. Кабагыңды гүлгө теңейм жаздагы. Эми силер экөөңөр бир ырчы пырчы эмессиңерби, а? Театр театрда иштебейсиңерби иши кылып? Не деп аттым эле, кайсы тамга эле? К. Келчи, жаным, шам жагалы. Ушумалдабы? Буква Ю. Кеттик, яман кыйын экенсиңер, э? Ю. One, два. Барбы? Жүрөгүмдөн, жүрөгүмдөн, сени sevdim жүрөгүмдөн. Жок, э? Йомахау, йомсоу. Жүрөгүм өзүңсүң тан. Не? Сен бар го. Не дейсиз? Жок. No? Жок. Исхак, ойлонгун. Ю. Юрдосум Садык. Паскимар. Юр, досум Садык де. Апке, белек бер, үч та белек бер. Бул белекти сизге берейин, рахмат, орун алыңыз. Апке, Исхак. Капа боло эке жок, ушундай болуп калды эми. Юга рас аракет кылдың эле. Эжеке, сизге бул, рахмат, орун алыңыз. Мындай аласызбы? Каалаган макал айтыңыз. Барат, барат, оозун ачып калат. Үзө поезд. Барат, барат. Оозун ачып. Сиз табышмак айтып. Табышмак эмес, макал айтың. Кызга 40 үйдөн тыюу. Кызга 40 үйдөн тыюу. Кызды үйдө кыл жатпайт. Эркек бар үйдө. Макал айтчы. Жигиттин кара торусу, кыздардын жүрөк оорусу. Капкара эркектер, вообще кеттик. Ушул макалдарды орусчасын ким айтып берсе, финалга өткөрөм. Барат, барат, оозун ачып калат эмес. Кызга 40 үйдөн тыюу орусчасы. Девочка двор 40 запрещена. Девочка дома запрещено. Кыргызчасы кандай эле? Кызды үйдө кыл жатпайт. Орусчасын угабыз. Девочкина дома грязь не лежит. Пыль не лежит. А, пыль, да? Пыль не лежит. Кыргызчасы эмне эле? Жигиттин кара торусу, кыздардын жүрөк оорусу. Орусчасы? Орусчасы. Чернокожий мужчина, любимец женщин. Аякта? Орус филологиясында. Орус фило... Сен азыр мынтип эле койсоң болот эле, общий бириктирип туруп, круглосуточный аптека деп койсоң. Сиз кимдин эмнеси болот элеңиз? Коллега Айнагүл женим. Сизчи? Мен Айнагүлдүн группалашы. Группалашы. Сиз эмнеси болот элеңиз? Тириянын сиңдиси. Сиңдиси. Вай, үчөө яман кыйын экен, э. Бир музыка. Тапкандар финалга чыгарабыз. Бир музыка. Маэстро болсун. Стоп, стоп, бул кыз биринчи колго. Кайсылар? Көрүнүп болбойбу булуттан чыккан ойго окшоп, беттин көркү нуру менен, белдин көркү куру менен, мен сүйгөн сулум өлмөлүм бүгүн белгилүү болсун ыр менен. Эки лебиң кызыл гүл, чачылгандай мөлмөлүм, бир карасаң жүрөккө чачылгандай мөлмөлүм, маңдай чачың маргалаң, тилегиндей мөлмөлүм. Болор бол. Буну айтпай эле коеюн. Мына туруп туруңуз. Дагы бир музыка, кеттик. Бир музыка. Стоп, стоп, стоп. Кайсыл ыр апа? Бекборбиевдин ыры. Туура. Дагы койгон эле таба алмасын. Ооба. Бектин ыры. Айла. Айла жоктон эттим ай. Айла жоктон эттим ай. Незаман жеттим ай. Сүйүп калып сени эрк ай. Сен дегенде толгонум, сени үмүтүп жүргөнүм, сен да эркин мени. Апам эмне эле деп атасыз, эй? Бияка укса крышасы кетип калат, менин ырым өзгөрүп кетип эми. Аттың неге жолуктуң? Сен алам деп олуктум. Неден ашып калганда. Жаман кыйын апалар экен, э. Так. Дагы бир музыка койчу, мен эки апаны кантип неме кетирсем болот, а? Бир музыка. Экөөңөр бирдей кол көтөрүп алдыңар да. Бирдей кол көтөрүп алдыңар. Жамгыр төктү эч басылбай, биз келаттык көл шал болуп, жол кароодон көздү ачырбай, бет алдымдан шамал сокту. Күн күркүрөп жамгыр төктү, ошол күндөр кайда кетти? Жаштыгымды эске салып, кайрылбастан кайда кетти? Туугандар, мындай кылайлычы, атыңыз ким эле сиздин? Айдай кызыбызга бир кол чаап коңуздар. Эң алдыңкы орун деп бир эмес, эки белек берели. Доставкасы менен Айдай мынаны кармап. Кайда отурасыз? Местаңыз, жүрүңүз. Тиги кыздын жашын эске алып, ал финалга чыкты эле, сиздерди экөөңүздөргө не то болуп калбасын деп бир куплет гана ырдайсыздар, микрофонду кармаңыз, сиз чоң кесе. Өзүңүз каалаган ырдан бир куплет, каалаган ырдан бир эле куплет, апа. Же сиз баштап туруң, любой бир куплет. Бүгүн үлпөт, бүгүн той, бүгүн шаттык, бактыбызды мына ушул үйдөн таптык. Кел келгиле бозойлор төргө өткүлө, той эшигин силерге кенен ачтык. Эй, ой, тойлор тойго улансын, дагы улансын, толкуп жүрөк кубансын, бир кубансын. Ай, жеңелер, тоюңар той кулансын. Ой, атыңыз ким эле? Жыпар эже. Апа, атыңыз ким эле? Нургүл эже, келиңиз. Бир куплет каалаган ыр. Келе жаткан жаңылыңыздар менен куттуктап, ушул жылы ак тилек деген ырды аткарып берейин. Ушул эки жашка бардык үй бүлөгө ак тилек болсун. Ушул жылы акындар жакшы жазсын, ушул жылы кыз жигиттер каталышсын, ушул жылы баласыздар бала көрүп, базар болуп үйлөрүндө бапырашсын. Туугандар, эми Жапар эже, кармаңыз, азыркы ырды музыка менен ырдайбыз, рэп кылып ырдайбыз. Музыка, маэстро болсун. Жеңүүчү оңой эмес, таппа. Бүгүн үлпөт, бүгүн той, бүгүн шаттык. Бактыбызды мына ушул үйдөн таптык. Кел, келгиле, бозойлор, төргө өткүлө. Той эшигин силерге кенен ачтык. Е. Come on, come on. Звук, звук чыгарабыз. Апа, улантабыз. Ушул жылы акындар жакшы ырдасын. Ушул жылы кыз жигиттер каталышсын. Ушул жылы баласыздар бала көрүп, ушул жылы бактысыздар бакыт тапсын. Йо, йо, йо. Тамам, тамам, тамам. Я, апа, стоп, стоп! Я, апа, сиз өзүңүздүн ырыңызды ырдап эле мына эжемкин ырдап койдуңуз го сиз. Өзүңүз кайсын ырдадыңыз? Ак тилек ырдадым. Ушунубу? Сизчи? Мен деле өзүмкүн ырдадым. Туугандар, ким ыр сынагынын жеңүүчүсү? Добуш бериңиздер. Добуш кол чабуулар болот. Биринчи болуп Нургүл апамбы? Нургүл апам ыр сынагынын жеңүүчүсүнө ылайыктуубу? Без музыка. Ал эми ырчы сынагынын жеңүүчүсү деп ылайыктуу Жыпар эжеме добуш бериңиздер. Я, Данияр ака, беркең. 1000 сом бериң мага. Мына Данияр аканын атынан апке ошо белекти. Мына дагы бир кичинекей белек апке. Апа, мына дагы. Ол мазиз экен мына. Мынаны үйгө апарып бересиз, а? Анан абама бериң мына пулду, маза кылсын. Кол чабуулар, биринчи орун Нургүл апабызга. Орун алыңыз, орун алыңыз, апа. Ал эми ыр сынагынын жеңүүчүсү эки жаштын неси болот элеңиз? Неме, Айнагүл эженин коллегасы, мугалим. Айшене боломбу ошондо? Мугалим, кайсы сабактан бересиз? Башталгыч класс. Башталгыч класс. Жыпар эже. Ардактуу айымдар жана мырзалар, дорогие дамы и господа, ladies and gentlemen, this is night we will sing Demon Dos again and I fight them for two champion. With fun and the cost, rocking the W and the Spider-Man of Trimbus and the UFC Dana White champion on the wall, Jibara Айнагүл эже коллектив. Не дегеним өзүм билбейм, короче. Каерде отурасыз? Басың, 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 эже, чистый ырчы экен. Сиз мугалим маселе, сиз ырчы болуң мындан кийин. О, Шериме, апке доставкасы менен, Жыпар эже, мына белек сизге, мына тирикти дагы сизге бердим, үйгө апарып. Раса иштетиң мына, керек эмес мага айтып кой, а? Биз эми бул жакка Оштон атайын дагы бир таланттуу кишини жетелей келгенбиз, эки жаштын тоюн куттуктап.